биринчиден ал ячейкадагы $20 миллион кимдики деген суроону бериш керек. Аны бирөө бөлүп алды дегенден мурунчу. Ал Бакиевдики болгон. Министр оборонасына берип, баары аралашканда катып кой. Могул жеңеңдики болот, могул тигиники болот деп анан ал жерден бир 6 миллиондой чыкты. Дагы башка Пак Сак деген Ульяна Пак алардын аттарына коюлган жерден ошол $20 миллион чыкты. Бул Бакиевдики. Ал эми айлыгыбы? Эмне? Уурдалган акчалар, коррупциялык акчалар. Аны өзү уурдап алып барып катып койсо дагы не алган экен? Жок, өкмөт мүчөлөрүн кадимгидей аралашып, аныкын кошо катышып жүрөт. Ушундай коррумпированный режим, коррумпированный өкмөт болгон. Эмне үчүн ошол 20 миллион алган адамды сөкпөйт? Ошону алып туруп, анан кийин тиги өкмөттүн казынасына 20 миллион чип коргосу менен түшкөн. Туура. Мен да шек санайм. 20 эмес 30 болгондор. Мен да шек санайм. 20 эмес 30 болгондор. 35 болгондор. Алгандар балким чөнтөктөрүнө салып алгандыр.